2024 жылкы Париж Олимпиада оюндарына Азия континентинен алынчу жолдома Бишкек шаарында ойнотулат. Бул тууралуу күрөш федерациясынын президенти Мелис Турганбаев билдирди. Айтымында дүйнөлүк күрөш уюму бизде өткөн рейтингтик турнирге жогору баа берген. Ал эми Бишкекте 10 июндан 13 июнга чейин Бириккен күрөш уюмунун жаңы стандарт боюнча U17 категориясында күрөшүү боюнча чемпионат 15 июндан 18 июнга чейин 23 жашка чейинки балбандар арасында мелдештер өтөт. Мындай чечим 9 июнда Азия континентинин башка ассамблеясынын жыйынында кабыл алынды. Белгилей кетсек, Кыргызстан континенттин жана дүйнөнүн тарыхында Азия чемпионатын курама форматта өткөргөн биринчи өлкө. 24-жылы ушул апрель айында континентальный, да, ушул Азия мамлекеттер арасында олимпиадага жолдома алынчу турнирди алалы деп дагы азыр дагы мына өзүм азыр иштеттим. Андан мурундагы биз кагаз түрүндө дүйнөлүк күрөш уюмуна жөнөткөнбүз. Алар бүгүнкү күндө бизге өзлөрүнүн согласиясын беришти да бүгүнкү